Талас облусунун Кара Бурай районунун Чолпонбай айылынын тургуну Жолдошева Жаркын Рапылбекованын бүгүнкү туулган күнү менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Карек толуп, ата энең толкуп, кубанат келген элең, сен жаркап бүгүн ыңалап. Москва шаарындагы Мекенчил жаштар канаты кайрымдуулук уюмунун фонд жетекчиси Жаркын Арапылбековна сиздин өздүк майрамыңыз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Сизге бекем ден соолук, узун өмүр, үй бүлөлүк чексиз бактылуулук каалайбыз. Үй бүлө жакындарыңыз менен, небере кыздарыңыз, балдарыңыз менен аман болуңуз. Ар бир ойлогон ойлоруңуз ишке ашсын. Сиздин өзгөчө адамдык сапатыңызды жогору баалайбыз. Дайыма жаркылдап күлүп жүрүңүз. Биз сизди жакшы көрөбүз. Кымбаттуу Жаркын айым, сиздин бүгүнкү өздүк майрамыңыз менен чын жүрөктөн куттуктайм. Сизге дүйнөдөгү баардык жакшылыктарды каалайм. Керегинен арткан ден соолук, узак өмүр, кандай гана жакшы ой максат кылсаңыз да, баары орундалсын. Үй бүлөңүз менен, балдарыңыз менен, неберелериңиз менен аман болуңуз, эч качан оорубаңыз. Жаркын эже, туулган күнүңүз менен! Сизге дүйнөдөгү бар жок жакшы каалоо тилектерди каалаймын. Эч качан оорубаңыз, жүзүңүздөн жылмаюу кетпесин, жашооңуз жалаң гана жакшылыктарга толуу. Оорубаңыз. Каалаймын мен сизге жакшылыкты, дайыма күлкү жана шаттыкты. Жадырап жайнап жүрүңүз, жакшылыкта өмүр сүрүңүз. Жакшылык сизден кетпей, жамандык кууп жетпей. Элдин алды болсоңуз, көз тиет, арты болсоңуз, сөз тиет. Жаркын эже, бүгүнкү сиздин өздүк майрамыңыз менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Ар дайым ата энеңиздин, бир туугандарыңыздын жана уул кыздарыңыздын, ошондой эле Мекенчил жаштар канатынын кайрымдуулук уюмунун бактына бар болуңуз, аман болуңуз. Биз сизди жакшы көрөбүз. Туулган күнүңүз менен, эже! Жаркын эже, туулган күнүңүз кут болсун! Сизге каалоорум узун өмүр, чексиз бакыт, эки дүйнө бактылуу болуңуз. Сизди сыйлап, урматтап, иниңиз Шекербек. Аалам жарган ыңа деген үнүңдөн ата энең жүрөк толкуп сүйүнгөн. Айга, күнгө алмаштырбай өзүңдү арнап, баарын мээрим төгүп күтүнгөн. Куттуу болсун сенин өздүк майрамың, көңүлүң шат көтөрүлсүн майрамың. Көп жакшылык, түгөнбөгөн ырыскы, чың ден соолук, узун өмүр каалаймын. Аман болуп, биргеликте тосолу. Жаркын айым, ар жыл сайын туулган күндүн кутлагайын. Жаркын, туулган күнүң кут болсун! Баардык бул дүйнөдөгү болгон жакшылыктардын баарын чын жүрөгүмдөн сага каалайм. Көп жаша, бактылуу бол, балдарыңдын урмат сыйын көр. Урматтуу Жаркын айым, бүгүнкү кирип келген өздүк майрамыңар менен чын дилимден куттуктайм. Чын ден соолук, узун өмүр, бактылуу, бакубат жашоо каалайм. Жашооңордо дайыма жакшылык болсун, ишиңерде ийгилик болсун, эч жамандык көрбөгүлө. Дайыма силерди жакшы инсандар колдоп, коштоп жүрсүн. Ушу жашоого кандай жакшы максат койсоңор, ошол орундалсын. Ассалому алейкум, Жаркын эже! Бүгүнкү сиздин өздүк майрамыңыз менен куттуктайм. Дайыма ден соолукта болуңуз, эч качан оорубаңыз. Биздин Мекен жаштар канаты кайрымдуулук уюмунун эсепчи катчысы болуп жүрө бериңиз. Урматтуу менин жаркылдаган Жаркын эжем, сиздин бүгүнкү туулган күнүңүз менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Ар дайым ден соолукта болуңуз, оорубаңыз, бар болуңуз. Уул кыздарыңыздын урмат сыйын көрүп, биздин арабызда жаркылдап жайнап жүрө бериңиз. Жаркын эже, сиздин бүгүнкү өздүк майрамыңыз кут болсун! Пайгамбарыбызга үммөт болгон күнүңүз кут болсун! Өмүрүңүз узун болсун, ар дайым бар болуңуз, ар дайым жакшы инсандардын катарын толуктап жүрө бериңиз. Сизге чын ден соолук, узак өмүр каалайбыз. Ата энеңиз менен, бир туугандарыңыз менен, жакшы жакын инсандарыңыз менен ар дайым бирге болуңуз, эч качан бөлүнбөңүз дегендей. Сизге азыраак болсо дагы кыска нуска каалоо тилегибизди айта кетсек: туулган күнүңүз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун, көңүлүңүз куунак болсун, жүзүңүздө күлкү болсун, жүрөгүңүздө тунук сүйүү болсун. Жараткан сизге жар болсун, жадырап жаз гүлүндөй нурун төксүн. Жашоодо эч бир жамандык болбосун, жакшылык сизден кетпесин, жамандык эч бир жетпесин. Жаркын эже, туулган күнүңүз кут болсун! Сизге каалоорубуз узун өмүр, чын ден соолук. Бала чакаңыздын, үй бүлөңүздүн, бир туугандарыңыздын бактысына бар болуң. Эч качан оорубаңыз, дайыма ушинтип күлүп, жадырап, жайнап жүрө бериңиз. Туулган күнүң кут болсун, Жаркын! Өмүрүң узун болсун, көп жаша, бактылуу, талайлуу бол. Эмне тилесең, ой максатыңа жет. Эч убакта кейибей, эч убакта кайгырба. Ушул Жаштар канатынын группасынын, ушу биздин эсепчибиз болуп ар дайым жүрө бер. Үй бүлөңө чоң бакыт каалайм, арчадай жаштык каалайм. Биздин Ысык Көлүбүздөй тунук, чексиз махабат каалайм. Дагы бир жолу туулган күнүң менен куттуктайм, алтыным. Ассалому алейкум рахматулла баракатуху! Урматтуу Мекенчил жаштар кайрымдуулук уюмунун эсепчиси, биздин бухгалтер айымыбыз Жаркынова Жолдош эжебиздин туулган күнү кут болсун! Аллах Таалам эки дүйнө бактылык берсин, ден соолук берсин. Төрдүн көркү, үйдүн куту болуп жүрө бериңиз. Балпайган байбиче болуңуз, уулдан урмат, кыздан кызмат көрүңүз. Биз сизди жакшы көрөбүз, сыйлайбыз. Бар болуңуз, алтын эже, аман болуңуз. Жаркын ай, бүгүнкү туулган күнүң кут болсун! Аллахым сага узун өмүр берсин, ар дайым бактылуу бол, муңайып эмне экенин билбе, ооруба, сыркаба, ойноп күлүп, бала чакаң менен, тууган уруктарың менен, жакшы саналаштарың менен тынч аман бол. Дүйнөдөгү бүтүн жакшылыктардын баардыгын каалайм. Эки дүйнө бактылуу бол, небере көрүп, чебере кыбыра тыбыраларды көрүп, ошолордун жакшылыктарын көрүп, урмат сыйлуу энелерден бол. Дагы бир жолу өздүк майрамың кут болсун! Ассалому алейкум, Мекенчил жаштар канатындагы агаларым, эжелерим, амансыздарбы, сиңдилерим, инилерим! Бүгүн биздин жаркылдаган Жаркын эжебиздин туулган күнү экен. Эжекебай, өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз чың болсун, бар болуңуз, аман болуңуз. Арчадай жаштык, музыкадай шаттык, ар дайым жүзүңүздөн жылмаюу кетпесин, ден соолугуңуз чың болсун, балдарыңыздын, кыздарыңыздын бактысында бар болуңуз. Биз сизди жакшы көрөбүз, терең урматтайбыз. Туулган күнүңүз менен! Ассалому алейкум, урматтуу Жаркын эжеке! Бүгүнкү өздүк майрамыңыз менен куттуктаймын. Өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз чың болсун. Бул жашоо жана акырет сиз үчүн бейиш болсун. Өмүр жолуңузда жалаң гана жакшылыктар чамдап жүрсүн, эжеке. Бар болуңуз. Ассалому алейкум, Жаркын эже, кандайсыз? Өздүк майрамыңыз кут болсун! Жараткан Аллах ден соолук берсин, эки дүйнөдө бактылуу болуңуз. Ата энеңиз менен, бир туугандарыңыз менен, үй бүлөңүздөр менен, жакын адамыңыздар менен Жараткан Аллахым жакшы күндөрдү насип кылсын. Эч качан оорубаңыз, ар дайым жакшылык күндөрдүн арасында жүрө бериңиз, эже. Жаркын ай, сени туулган күнүң менен чын жүрөктөн куттуктайм. Сага ден соолук, узун өмүр, иштериңе ийгилик. Аллахымдан эмне тилесең, ошол тилегиңе жет. Ата энең менен, бир туугандарың менен, балдарың менен эки дүйнө бактылуу болуп жаша. Жаркын эже, туулган күнүңүз менен куттуктаймын, эже. Дайыма ушул жакшылыктарда кадыр барктуу болуп жүрө бериңиз. Сизге бекем ден соолук, узун өмүр, чексиз бакыт каалаймын. Дайыма ушул жакшылардын арасында жакшына болуп жүрө бериңиз. Менен. Жаркын эже, бүгүнкү өздүк майрамыңыз кут болсун! Үй бүлөңүз менен бактылуу болуңуз. Сизге кааларым узун өмүр, чексиз бакыт, ар дайым ден соолукта болуңуз, жайгырап жайнап жүрө бериңиз. Жаркын эже, туулган күнүңүз менен куттуктайм. Ар дайым бактыңызга аман жүрүңүз, ден соолукта болуңуз. Мен сизди Аллахтын ыраазычылыгы үчүн жакшы көрөм, эжем. Тилегеним, өмүрүңүз узун болсун, башыңызга балбылдаган бакыт консун, алдыдагы сиз бараткан кенен жолдор ачылып, түркүн түркүн гүлгө толсун. Мекенчил жаштар канат уюмунун бухгалтери Жаркын айым, туулган күнүңүз куттуу болсун! Бүгүн, бүгүн, бүгүн сенин туулган күнүң. Амандыкты тилейли, ден соолукта жүргүн, ачылсын ар дайым жаштык өмүр гүлүң, бактың сүйүң. Бүгүн, бүгүн, бүгүн сенин туулган күнүң. Ата эне, бир тууганга алтын башты ийгин, жашоонун кадырын узак жашап билгин, ойноп күлгүн. Жаркын маанай дасторкон үстүн саймалап. Баары.